Талас, Ага. Угу. Москва, Дерматоус. Так, Бишкек плюс Бишкек. Бишкек там губкин, да, Каздар, а? Угу. Диалаба 21 ош. Нокат, нокат. Плюс, минус 19. Угу. Очень хорошо. Минус 22. Каракол, значит... А, я примерно, чтобы знала, да, а... қандай аудиторияға бағытталғаны бойынша түсінуім керек та. Үгүй. 32 Шымкент 34 Москва, Талас 32 мен жердештім көп қой. Калуга плюс Талас 2. Угу. плюс Москва, Бишкек 28 Москва 36. Үгүй. Так, примерно я поняла. Угу. 27 07 калуга уо калуга москва примерно түшүндүм эмесе биздин марафонду баштайлы бул марафондун негизинде силер көп нерсени түшүнөсүңөр да азыркы учурда айымдардын кандай негизги проблема турат айымдарда көпчүлүгү баягы кандай ичинде көйгөй бар бул биринчиден конечно же биз баягы кызганычка аябай бөлөнүп не то что бөлүнүп а кызганычтан жабыркаган айымдарыбыз көп андан тышкары эркекке байланып калуу ә, биздин проблемабыз чоң турат да ә, бунун негизинде биз өзүбүз эле бул катачылардын барды каталардын баардыгын өзүбүз эле жаратып алабыз да ә, бирок силер буну түшүнсөңөр күйөөгө ә, чыга электер алдын ала түшүнүп алганыңар бұл силер үчүн бир чоң билбейм Мен убагымда мындай нерсе болсо мен просто руками ногами бы да там ө... баягы окуганга аракет кылып жашоомду туура түзгөнгө аракет кылмакмын силер үчүн аябай сонун мүмкүнчүлүк потому что чындыгында силер баягы жашоонун жаңы тепкичинде турасыңар да бул өтө сонун нерсе так менин кыздарым келди бермет кыз сулушка келди бунун негизинде силерге аябай жакшы болот бирок көпчүлүк айымдардын проблемасы эмнеде мен күйөөгө чыктым жашоо бүттү то есть бала төрөдүм болду менин эч кимге керегим жок мага эч нерсе кереги жок күйөө бар бала бар ошо менен жашоо кызыксыз и бул жерде эмне башталды бизде биринчиден конечно же раздражение биринчи баягы күйөөгө чыгып аткан айымдарда эмне болот вдохновение болот э вау мен күйөөгө чыгып атам деген сыяктуу жаңы нерсе кызыктуу баардыгы э анан кийин эле бизде разочарование башталат разочарование башталганда конечно биз жинденебиз жаңы жерге көнбөй бул баягы адам башка мамлекетке көчкөндө же башка шаарга көчкөндө кандай ичинде сезимдерди сезсе айым киши күйөөгө чыгып атканда да точно ошондой сезимдерди сезет да бул жерден эмнени түшүнүшүңөр керек миграцияга кеткен айым мисалы үчүн э же эркек деле разницасы жок бул жерде төрт этаптан өтөт да ошондой эле айым киши күйөөгө чыкканда да ошол эле төрт этаптан өтөт биринчи этап бул сөзсүз түрдө конечно же биз эмне кылабыз биринчи күйөөгө тийгенде биз аябай вдохновление болобуз э стадия баягы биринчи ноль стадия болот айым киши баягы күйөөгө тием деп даярданып баштайт э башкача айтканда эркекти изучать этет бирок биздикилер азыр көбүнчөсү айымдар баягы өзүн скидка менен сатып салгандай да эркекти баягы тандабай аны изилдебей эле көпчүлүгү күйөөгө тийип кеткендер көп и ноль стадияда биз баягы кандай десем даярдык көрөбүз э сеп даярдайбыз өзүбүздү даярдайбыз күйөөгө чыгабыз деп элдин баарына жарыя кылабыз той өткөзгөнгө аракет кылабыз бул ноль стадия бул өтө сонун сезимдердин баягы этабынын бири десек болот э анан экинчи стадия башталат то есть экинчи тепкичте бизде уже баягы кандай десем туристическая стадия деп да, коет мигранттарда мигранттардачы туристическая стадия башка мамлекетке келгенде силер деле башка жаңы үй бүлөгө келгенде баягы турист сыяктуусуңар да биринчи көшөгөнүн артында отуруп баардыгын изилдеп бар, ата энеси ким ба тигиниси ким бардығын баардыгын көрүп баштайсыңар дагы анан кийин үчүнчү стадия башталат үчүнчү стадия бұл, конечно же стадия раздражения да стадия раздражения эмнеге башталат бул стадия көбүнчөсү эки үч жылга чейин созулуп кеткен мындай учурлар көп бирок он жылга чейин кала берген дагы учурлар көп да башкача айтканда көнүмүш адатка айланып кеткен учурлар көп ошон үчүн силер өзүңүз азыр кайсы стадияда экениңизди азыр тааныйсыңар то есть ошол жердеги кандай десем үм проблемаларды көрүп аларга баягы чалынбаганга аракет кыласыңар да башкача айтканда стадия раздражения бардыгына жинденип бардыгын жактырбай башка мамлекетке келгендей эле болуп баягы тил түшүнбөгөндөй эле жүрөбүз да өзүбүзчү ошол жердечи тил түшүнбөй эле бири бирибизди түшүнбөй өзүбүздү эркин сезе албай айым киши күйөөгө тийгенде чындыгында бир чоочун жерге түшкөндөй эле болот да башкача айтканда өзүн аябай жалгыз сезет андан тышкары жақындарын сагынып баштайт э башка культура башка баягы тарбияга келген башка үйгө келген адам өзүн аябай мейкиндикти кесип таштагандай эле болып, өзүн аябай укмуш бир кызыктай сезип баштайт дагы депрессияга кирип кетет э депрессияга кирип кетип бул үй бүлөнүн культурасын то есть баягы үрп адаттары, адат, негізелі, үйдегі, адаттарын алардын адат негизи эле үйдөгү күнүмдүк адаттарын түшүнгөнгө аракет кыла баштайт бул стадия адаптации деп коет эмкиси көнгөнгө аракет кылат ошол жерден баардыгына ыңгайлашканга аракет кылат кабыл алганга бирок аракет кылбайт вот вот это биринчи силер мисалы үчүн азыркы учурда баягы күйөөңөрдүн үйүндө жашап аткан болсоңуз ата энеси менен э адаптация болгондо биринчиден силер принятие то есть кабыл алууга өзүңөрдүн жүрөгүңөрдү ачып койсоңор силер баягы жеңил өзүңөрдү сезип баштайсыңар да көнө ага, элексиң көнбөйсүңөр пока көнбөйсүңөр эмнеге анткени кабыл алуу жок да биз деген кайнэнени кабыл алгыбыз келбейт кайнатаны кабыл алгыбыз келбейт анын туугандарын кабыл алгыбыз келбейт э анткени бизде ошол адамдарға сопротивление бар башкача айтканда биздин мээ ә, башыбыздын ичиндеги мээ бизди баягы башкарып жүрөт ә, башкарганда ал бизге эмне дейт Бұл кишинин жанында сен өзүңдүн эмоцияңды көрсөтө албайсың сен қалағандай өзүңдү мындай алып жүрө албайсың қалағандай ыйлай албайсың каалагандай күлө албайсың қалағандай тура албайсың отура албайсың сүйлөй албайсың ошон үчүн бул адам сага керек эмес деген бизге мээбизге сигнал бара баштайт да мындай как будто биздинмээ башыбызда антенна бар сыяктуу да моундайчы ошол антеннага сигнал келе баштайт да сага бул адам жагымсыз сен бул адам жанында өзүң эркиндик эркин сезе албай атасың эркин өзүңдү сезбесең өзүңүн эмоцияларыңды чыгарбасаң ооруп каласың деп биздин мээ бизге кам көрө баштайт дагы ошол адамдарды бизге жагымсыз көрсөтө берет да бирок кыздар ар бир адамдын ичинде жакшы да жаман жагы дагы бар да а бирок биз жаман жаман жактарын эле көрө беребиз э жаңыжшы жақшы жағын көргөнгө дагы аракет кылбагандар да көп да эмнеге анткени бизде сопротивление то есть кандай десем сопротивление күчтүү болот да эми биздин мээ бизди сактаганга аракет кылып атса биз кантип ал жакты мындай жактырмак элек э бул жерден ооба эфир жаңы эле башталды кыздар бул жерден ә, стадия принятия то есть адаптация силер көнүп баштаганда биринчиден ушул ә, бир сөздү эле мындай ә, эстеп калгыла да кандай десем өзүңөрдү Алға, башқаларды ал башкаларды кабыл алганга аракет кылгыла мээге өзүңөр приказ берип баштагыла мээге силер өзүңөр мээ мээ силерди башкарбай силер мээни башкарганга аракет кылгыла бул нормалдуу нерсе силер кайната кайнэнелерди баягы алар мага жакшы мамиле кылбайт же болбосо жаман сүйлөйт деп жаман көрүшүңөр мүмкүн ошон үчүн алар мен ошолорду ошон үчүн жаман көрөм дешиңер мүмкүн бирок чындыгында силер ал үй бүлөгө кире электе эле аларды жаман көрүп баштагансыңар да жакшы көрүп калдым мамиле курсунан сонун ооба мамиле курсу ошондой өзгөчө курстардын бири болуп саналат анан ошон үчүн стадия принятия башкача айтканда кабыл алууну жүрөктөн ачалы э мен кабыл алгым келбейт мен аны жек көрөм мен аны вообще жанына отургум көз көргөн деле жүрөгүм айлана берет деп айта берсеңер өзүңөргө кечке ошентип сүйлөй берсеңер өзүңөргө өзүңөр ички баягы диалог мээңер менен болгон сілер силер ошондой сөздөрдү ошондой ойлорду кетире турган болсоңор мээ силерге огош бетер аны жаман көргөнгө дагы дагы себептерди таба берет да та. башкача айтканда кайненеңер огош бетер кардуураак тийишип силерге жаман мамиле кылып чындыгында ошондой силер ойлогондой жаман адамга айланып калат да ә, мен бул эфирде бир түшүнүксүз сөздөрдү сүйлөшүм мүмкүн башкача айтканда биз көнүп калган адатча ойлонгон адамдар баягы мен сөзүмдү түшүнбөй калышы мүмкүн да вот бирок түшүнгөнгө аракет кылалы хорошо потому что ым, рахмат эмнеге мен кызыктай сөздөрдү сүйлөшүм мүмкүн силер түшүнбөгөн нерселерди айтышым мүмкүн бирок мээни ачалы э жок мен баардыгын билем дегендер коронаңарды чечип койгула мен эчтеке билбейм дегендер кулагыңарды жүрөгүңөрдү ачкыла башкача айтканда бул бүгүнкү азыркы учурдан баштап ушул минутадан баштап ушул секундадан баштап мен башкача адамга айланам ички дүйнөм өзгөрөт дагы сырткы дүйнөм сөзсүз түрдө ички дүйнөм сырткы дүйнөмө таасир этет деп биз өзүбүздүн жашообузду өзүбүздүн кыялдагы жашоого алып келгенге аракет кылалы хорошо эмесе кыялдагы жашооңор силердики кандай экенин буну силер билишиңер керек бирок баардыгы билбейт да буну булар ойлойт көпчүлүк ойлойт да кыялдануу эми жөн эле эми уктаардын алдында бир аз кыялданып койсом жетиштүү депчи бирок ал андай эмес нерсе эми стадиялардын акыркысына келсек бизде эмне болот бизде акыркы стадияда көпчүлүк айымдар көнүп кетет бул үй бүлөгө анан кийин уже кеткиси келбей калат анан өзүнүн үйүнө баргысы келбей же барган эми баргысы келет бирок ал жака батпай калат да башкача айтканда өзүнүн үйүндө баягы ата энесинин үйүндө өзүн ашыкча адам катары сезип калгандар көп э баягы күйөөгө тийген айымдар көп экен алар мени жакшы түшүнүп атат деген ойдомун бирок ошентсе деле биз баары бир деле кайната кайнэнелерди жамандай беребиз э эмесе эмнеге менин мамилем жакшы эмес деген суроо туура эмес да эмнеге деген сөз бул дайыма силерди баягы туура эмес багытта алып кетет да ошон үчүн эмнеге деген суроону негизи берген туура эмес ошон үчүн биз эмне деген суроо беребиз эмне үчүн Қандай, ә, не үчүн башкача айтканда орусча айтсак аябай баягы психология подсознание деген билимдердин ичинде бұл эки суроо аябай чоң маанини берет да башкача айтканда почему эмнеге десеңер силер эч качан жооп таппайсыңар зачем эмне үчүн десеңер силер дайыма өзүңөрдүн сурооңорго ичиңерден жооп табасыңар да башкача айтканда кечээ мен атайын эфирди эртерээк бул марафонго караганда эртерээк өттүм көпчүлүгүңөр көрсүн деп мен көрдү деп ишенем көпчүлүгүңөр анткени подсознаниядан түшүнүк баардыгыңарда болуш керек силердин жашооңордо болуп жаткан баардык кыйынчылыктар баардык силердин көйгөйлөр жакшылык жамандыктардын баардыгы силердин ички каалоолоруңардын баягы каалоолоруңар да орусчаны тез үйрөнгөн как нибудь эфир тартып берем конечно бар техникалары эми эмесе ушул суроону сөзсүз түрдө жазып алабыз э эмне үчүн менин мамилем жакшы эмес бул жерде сөзсүз түрдө үй бүлөдөгү мамиле килиши мүмкүн эмес да мүмкүн силер жумуштагы адамдар менен мамилеңер начар мүмкүн балдарыңар менен мамилеңер начар же болбосо дагы ну в общем не важно да бирөө менен мүмкүн мамиле начар болушу мүмкүн да же сизге жакпайт бул суроого ичиңерден просто көзүңөрдү жумуп жооп издейсиңер анан эмнени туура эмес кылып атам мен эмне туура эмес кылып атам бул мамилелерде бул жашоодо бул үй бүлөдө балдарым менен күйөөм менен ата энем менен туугандарым менен жакындарым менен кошунам менен мисалы үчүн эмнени туура эмес кылып атам кандай биз баягы эмнеге мен деп атам анткени биз көбүнчөсү сен тиги бу ал деп көнүп калганбыз да күнөөнү дайыма башка жака илебиз дайыма бирөөнү шылтоо кылып баягы күнөөлөп туруп анан өзүбүз эмнеге өтөбүз жертва абалына түшүп кетебиз бирок жертва абалында көпчүлүгүңөр билет силер эч кандай жыйынтыкка жакшы жыйынтыкка келбейсиңер дагы огош бетер жашооңорду кыйындатып бышып калган бакага окшошуп каласыңар да бышып калган бака жөнүндө кимде түшүнүк бар плюс анан минус басып кеткиле билсеңер плюс билбесеңер минус ошон үчүн эгерде ә, силер араңарда ажырашкан адамдар болсо бул ажырашууга дагы толтура себептериңер болгон да эми бул и так түшүнүктүү нерсе мүмкүн мүнөзүңөр келишпей ә, калгандыр ә, кандай ә, десем мүмкүн күйөөңөр алкаш наркоман же оюнга алаксаган адам болгондур же апасынын маминькин сыночек болгондур э жоопкерчилиги жок болгондур мүмкүн жалкоо болгондур мүмкүн дагы кандайдыр бир толтура өзүнүн кемчиликтери болгондур сизге жакпаган ошон үчүн ажырашуу келип чыккан азыркы учурда көпчүлүк айымдар күйөөдө болсо дагы ажырашсамбы деген ой жок дегенде бир айда бир силердин башыңарда жүрөт да так минустар көп экен э это плохо это очень плохо кол көтөргөн абюзер бир айда бир биз дагы баягы ажырашып кетсемби ии ушунча тажап кеттим андан көрө өзүнчө жашасамбы өзүмдүн оокатымды кылып эптеп бир балдарым болсо балдарымды багып кетсемби бир эптеп бутума туруп алсам ушул жок болсо менде эркиндик көбүрөөк болот эле жумуш болот эле каалаган нерсемди жазат эле кылат элем урган это ужас плюс минус плюстар альхамдулилля бар экен менин кыздарым экен э көбүнчөсү окуган кыздар сатарова мамекен сыночик чечкиндүү эмес минус значит смотрите эми ушул жерде бул окуялардын бардығын окшош жери бар да наркоман болобу чечкинсиз болобу башка болобу башкача айтканда бул жерде баардыгыңардын окуяларыңардын окшош жери бар окшош жери эмнеде окшош жери бул жерде айым киши билим алганбы же алган албаган болсо деле жолдошум залотой машалла албаган болсо деле баары бир деле кээде кээде адат да айымдын адаты күйөөнүн жаман жерин издеп ошол то есть күйөөнү күнөөлөө да эмесе бул адат эмнеге алып келет мен кыздарым билет үч бурчтукка алып келет э үч бурчтук деген үч бурчтук деген эмне экенин биз толугу менен мамиле курсунда өтөбүз бирок кыскача айтып кетем мен сөзсүз түрдө бул жерден потому что бул керек нерсе билгендер силерге дагы бир жолу напоминание болот постоянно напоминание болуп турса баягы силер дагы аака кирбегенге аракет кыласыңар эбаягы анткени көпчүлүгү билсе дагы мага ушинтип жардам берип койсомбу деп атам деген кечке суроолор келе берет да мен үч буртуктун ичинде ким бар бул конечно же спасатель конечно же ал жакта ну куткаргыч жертва үч бурчтуктун ичинде анан кийин агрессор деген адамдар болот да башкача айтканда кээ бирки айымдарыбыз өтө агрессивдүү кээ бирки адамдарыбыз өтө бышкан бака жөнүндө айтып берем кээ бирки адамдарыбыз өтө баягы жертва абалына түшүп кеткен кээ бирки адамдарыбыз өтө Ә... Құтқарғыш болып кеткен да құтқарғыштардың бұл үчөөнүн тең ә, абалы бир абалы кандай бул бышып калган бакага окшош ә? э башкача айтканда окумуштуулар бир бақаны алып туруп муздак сууга салганда ал вернее ысык сууга салганда бака ошол стакан ну эме идиштин ичинен секирип кеткен да ысык суудан күйдү бирок секирип кеткен ысык сууга салганда ой вернее муздак сууга салганда бака отура берген ичиндечи алдынан от берип туруп анан кийин сууну жылытып кайнатканда бака качып кеткен жок башкача айтканда күйүп калган ошол жакта өлүп калган да то есть ошол жакта бышып калган да и биздин кыргызстандын мен айта албайм азыр бирок аябай көп проценти именно бул үч бурчтуктун ичинде жүрөт башкача айтканда дайыма бирөөнү биз куткарып же болбосо бирөөдөн жаза алып баягы бирөө бизди куугунтуктап башкарып кемсинтип уруп сөгүп иши кылса жаныбызды кыйнаган адамдар пайда болот да анан кийин биз эмне кылабыз биз тагдырды аллахты кечке отуруп алып күнөөлөп анан кийин нормалдуу жашоону өткөзө албай эле баягы ә, жертва абалына кирип кетебиз дагы анан каласаң карасаң онкологияда место жок запись очередь адам толтура э ә? башка больницаларда дагы орун жок булардын баардыгы эмнеден ә, пайда болот биздин адамдар ошол ұшыл... бакага окшоп бышып бараткандыгын көрсөтөт да бышып жок болуп бараткандыгын көрсөтөт баардыгы үч бурчтуктун ичинде айланып бышып жок болуп баратат бирок бул нерсе аларга өтө жагымдуу ошон үчүн ошол жакта жашап жүргөнүн билишпейт э менин кыздарым буну туура жакшы түшүнүшөт бул как раз таки биздин менеджер ыргытып аткан мамиле курсунун темаларынын бири да бул өтө чоң өтө оор темалардын бири айтып бергенде үч бурчтук өзү эле бер жагы бир бир жарым саат убакытты алат то есть бул мамиле курсундагы нерсе да башкача айтканда үч бурчтуктун ичине кирип алган айымдар чыгышты билишпейт да жөн эле үч бурчтук жөнүндө маалымат алып коюу силерге эч кандай пайда бербейт жертва спасательдин ортосунда ооба алар дайыма алмашып турат да и бул окуялардын окшоштугу ажырашуу дагы же болбосо ажырашканга алып бара турган окуялардын окшоштугу эмнеде жөнөкөй эле нерседе бул адамдар жөн эле үч буштуктун ичинде жүргөнүн билдирет да башкача айтканда бышып бараткандыгын ошон үчүн биринчиден жертва болгонду токтотобуз агрессор болгонду да токтотобуз спасатель болгондо да токтотконго аракет кылабыз токтотуунун же болбосо үч бурчтуктан чыгуу боюнча это мен айтып кеткендей мамиле курсунун бир чоң сабагы э и бияктан айымдардын кандай дагы проблемасы бар бул жерде үч буртукка неге кирип кетет экенин дагы ал жерден конечно далилдеп айтам бирок бул жерден биринчи биздин катабыз айымдардын мамиле жаңы башталып атканда биз бат эле сүйүп калганды жакшы көрөбүз да бизге жакшы сөз сүйлөп койсо эле ии сүйүп калдым ии болбой калды дейбиз э ии ансыз жашай албайм дейт э мисалы үчүн он тогуз жаштагы кыздар отурат го бул жерде ошентип ойлошу мүмкүн э а бирок бул сүйүү эмес кыздар Бұл жөн гана силердин ичиңердеги гормондордун ойноп атканы бул жөн гана эйфория бул жөн гана кызык ә, жашоонун башталышы деп ойлойсуңар э ә, бул жөн гана аял түшүнбөгөн азырынча өзүнүн сезімдері. биздин айымдар күйөөгө тийсе да тийбесе деле өзүнүн сезимдери кандай экенин түшүнбөйт тарсылдатып жаап чоң адамдай мамиле кылбайт үйүндө жөн эле чоң өзүнүн ичиндеги болгон сезимдерин кыймыл аракет менен көрсөтөт э постаны тарсылдатат же кабагын бүркөйт э буну менен кошо карыйт буну менен кошо мүлктүн баардыгы бузулат э и башкалардын дагы маанайы түшөт э ошон үчүн мен айтып кеткеним бул эфирден эң негизги эмнени айткым келет аял жыл өткөн сайын бузулат экен мен байкашымча вот эркектер бузулбайт экен да анчачы эми бузулат алар делечи бирок аял киши айым киши билими жок болсо өсүп өнүкпөсө ал бузула берет экен да карыйт экен карыганда мисалы үчүн көпчүлүгү мени карап таң калат э сиз канчадасыз канчадасыз дей берет э мисалы үчүнчү мен эми өтө өзүмдү жаш көрүнөм деп ойлобойм мен мен үчүн бул нормалдуу нерсе и силер дагы жаш көрүнгөнгө акыңар бар мүмкүнчүлүгүңөр бар ичиңерди тазаласаңар эле баардыгы сонун болот вот и ә, аял киши өт, жыл өткөн сайын бузулганы эмнеден бузулганы мүнөзү бузулганы адаттары бузулганы ә, то есть биринчи адаттар бузулат экинчи мүөү адаттардан мүнөзү бузулат то есть биринчи адаттар башталат көрдүңөрбү кыймыл аракеттерден адаттар башталат анан кийин мүнөз бузулат мүнөздөн кийин конечно же биздин жашоо кыйрай баштайт өзүбүздүн келбетибиз бузулат э и деп салгам ооба эмнеге анткени биз өзүбүздү калп айтканды жакшы көрөбүз кыздар азыркы учурга чейин силер элүү бештесиңерби он бештесиңерби айым киши өзүн аябай калп айтканды жакшы көрөт да канча жаштасыз айтпайм кырктан аштым да башкача айтканда өзүбүздү кантип калп айтабыз биринчиден сиз сүйгөнүңүзгө жок сапаттарды илип аласыңар аны Ова, алғам, и так деле билем дешиңер мүмкүн ооба илип алгам качандыр бир кезде дешиңер мүмкүн и карасаңар бул жерден эркек сүйгөндө ал сүйүүнүн негизинде баягы гормондорду гормондору мисалы үчүн эркек аял жолукту деп коелу экөө сүйлөшүп баягы пара болуп жүрөт ушул жерден мын эркекчи э гормондору өсүп өнүгүп баягы сүйүп ичинде толтура сонун нерселер болуп атканда ал өзүн мына момундай жагынан көрсөтпөйт да таптаза ну то есть мындай жагынан эми бул могу кемчиликтер деп коелу э буларды көрсөтпөйт силерге только бул жагынан көрүнөт да мындай таптаза жагынан көрүнөт мен сени сүйөм жакшы көрөм дейт бул жерде просто калптын учуру да башкача айтканда бири бирине эч качан экөө чындыкты айтпайт ошон үчүн нормалдуу үй бүлө да куралбай калышы мүмкүн да ошон үчүн көпчүлүктөр дагы ажырашышып атат бирок эркек гормондордун баягы немелердин ар кандай ичиндеги сезимдердин негизинде өзүнүн эң жакшы өзүн көрсөтөт да өзүнүн эң жакшы мисалы үчүн марат болсо аты же самат болсо самат этот самат мен эң жакшы саматтын өзүн көрсөтөт жаман жагын бияк жагын эч качан көрсөтпөйт да эч качан биагын көрсөтпөйт башында башында бирок бизге бул эркек мындай жөнөкөй эле жөнөкөй нормалдуу эркектей көрүнбөйт да биз буну деген момундай чоң кылып алабыз вау депчи бул деген мындай жөнөкөй адам емес, бұл просто король өзүнчө элечи король кылып анан кийин буга эмне кылабыз буга жок эле өзүндө жок адаттарды мүнөздү ага буда жок кандай десем сапаттарды чаптап чаптап туруп момундай кичинекей нерседен чоң нерсе кылып алабыз эркектичи чоң нерсе кылып алабыз дагы анан кийин эмне кылабыз эркекти күнөөлөп жатып калабыз эмнеге ооба сакталат эмнеге күнөөлөп жатып калабыз анткени эркек силердин ә, күтүүлөрүңөрдү билген эмес да ал билген эмес силер аны мындай көрбөгөнүңөрдүчү ал ә, билген эмес силер аны момундай кылып туруп ага жок сапаттарды жармаштырып туруп анан кийин сүйүп атканын билген эмес да ал болгону өзүнүн жаман жерин көрсөтпөгөнгө аракет кылган бул жагын эле жакшы жерин көрсөтүп бирок ушул эле бойдон көрсөткөн да өзүнчү то есть башкача айтканда өтө деле чоң калпка калп айткан жок да айым киши өзү буну мына моуну жөнөкөй эле простой эле эркекти алып туруп бир сонун укмуш нерсе салып туруп момундай кылып алган да чоң кылып алган башкача айтканда эмнеге мындай кылып алат анткени ичинде чоң жыртык болот да ну эми боштук десем болобу пустота пустота кандай болот боштук жыртык көйгөй то есть пустота да элестеткиле айымдын денесинде денесинин ичинде чоң момундай дыра есть да бочка бочка бирок анын түбү жок аяка мындай нерсе саласыңбы же мындай нерсе саласыңбы же мынча нерсе саласыңбы разницасы жок ал бочка эч качан толбойт да эмнеге боштук анткени бул айым кичинекей кезинде аябай катуу жабыркагандын негизинде аябай катуу дегенде эми аны эч ким урбаса деле мисалы үчүн сөкпөсө деле бирок ата энесине болгон таарынычтардын негизинде дайыма маанайын түшүрүп жүргөндүн негизинде ичинде боштук пайда болгон и ал боштукка баягы могу нерсени могу эркекти салып алганда ошол боштукту толтуруп алам дагы анан кийин мен бактылуу жашап кетем деп ойлойт да бирок бунун баары калп ал боштукка макул буну салып алды деп коелу бирок бұл деген кечинде достор менен чайханага барып келейин же болбосо футболға барып келейин дегенде бұл айымда инфаркт башталайын деп кетет да баягы бул мен наркоман айым жөнүндө баягы эфир өтпөдүм беле башкача айтканда ошол жактан билесиңер да бул нерсени и бир аз өткөндөн кийин баягы мамиле бир аз өткөндөн кийин эмне айым киши ногу ачылып баратат деп ойлойт анан кийин бул нерсени ичинен көрө баштайт че то жоопкерчиликсиз экен бул че то бир аз ленивыйраак экен носкисин ары жака ыргытат экен дейт э бир манералары даы жок болуп кетип баратат дейт анан кийин могу нерсесин баягы чечип баштайт да анан кийин сый урматы да? че то жоголуп кетти дейт мурун мага сонун мамиле кылчу эле мени сүйчү эле мени урматтачу эле мага белек берчү эле менин көзүм карачу эле мени мени баягы аябай мындай сонун мамиле кылчу эле анан кийин эмнеге бул даже мындай эмес баягы бир ужасный болуп калды деп ойлойт да айымчы анан могу жерден как раз таки дагы проблема башталат башкача айтканда сүйүү баштапкы этапты жөн эле эмоционалдык психикалык жактан байланууга алмаштырып алат сүйүүнү и бул жерден эмнени түшүнбөйт сүйүү деген он беш жыйырма жылдан кийин гана пайда болоорун биз түшүнбөйбүз да биздин мээге буну түшүнүш бир аз кыйыныраак понимаете чыныгы сүйүү он беш жыйырма жылдан кийин гана пайда болот баштапкы сүйүү бул болгону алла таалам бизге гормондорду берген анткени эки бейтааныш адам жок дегенде бири бири менен таанышып жактырып балалуу болсун өздөрүн баягы өнүктүрүп өстүрсүн үй бүлө курсун деген мааниде берген да ал нерсеничи а чыныгы сүйүү кийин пайда болот да ошон үчүн силер беш жыл жашап атасыңарбы бир жыл жашап атасыңарбы он жыл жашап атасыңарбы ажырашам ажырашам ажырашсам кандай болуп калат сонун жашап кетем деген ойлорду просто алып таштағыла. хорошо сақталат, ооба он гүн сақталат и бул жерден айым баяғы могу адам мұл адамды бұл адам қылу алғандан кейін қайра бұнысын чечіп салып туруп бул адамға қайра айланып кеткенде эмне бұл бул адамға ыңгайлашып баштайды, да? қан тіп мен бұға соның кожойке болып берем мен бұға соның балдар төрөп берем мен бұға соның повар болып берем мен бұға соның үтүкчү болып берем психолог болып берем кир жуугуч болуп берем билбейм там посуда жугуч любовница болуп берем үй жыйнагыч болуп берем мен буга любой адам болуп берем иши кылса ушул турушу менен қандай болсо қайрам, номдай болуп калса дейт да Қайра ұшындай болып қалса деген ниетте аға ыңгайлашып бардығын кылат да қайра мурунку башында болған мамиле қайтып қайтып келсе маға қайра мага ошондой мамиле кылса экен мага көңүл бурса экен мени сүйсө экен мени сыйласа экен мага он ә... жети жыл болду дагы деле ожрежамде ә... үч жыл еще потерпите деп койбойнбу аны конечно өзүңөр решайть этесиңер мно сабактын негизинде э то есть бул адамга аябай кандай десем баардык колунан келгенин дагы келбегенин дагы көтөрө алганын дагы көтөрө албаганын дагы кыла баштайт чтобы бул адам ушундай жанагы адам ичиндеги адам ушундай болуш үчүн бирок бул эч качан мындай болгон эмес ошону түшүнгүлө да бул эч качан бул момундай болгон эмес бул силердин күтүүлөрдү билген эмес анткени силер ачык эч качан аны менен чынчыл болгон жоксуңар таанышып атканда силер эмне болгонсуңар назик көрүнөм деп көп калп айтқансыңар ооба мен ушундай соның қысмын мен тамақты соның жасайм мен аябай эч качан еш жаққа шыққан эмесмин мен аябай сонунмун деп баягы өзүңөрдү тоже сонун жактан көрсөткөнсүңөр да бир укмуш жактан э көрсөтүп алгансыңар дагы анан кийин бул жерден уже артка кетиштен уялып калабыз да бизчи андан көрө айтыш айткан нерсебизден дагы дагы сонун болуп кеткенге аракет кылабыз понимаете чтобы ушунчалык мен карачы кандай сонунмун карачы как меня нельзя любить депчи аял баягы кыялдарына кыялдарында түзүп алган ә, жасап алган эркекти многудан кайра буну жасаганга аракет кыла берет да өзү сонун болуп өзгөрөм деп баягы ага ылайыктуу болот дагы бирок күчү жетпегенин көрүп түшүнүп туруп эмне кылат жиндене баштайт э то есть вот это э, мен айтып кеткен стадияларды айтып вот, айты атам айты, да талдап берип атам силерге жинденет эмне дейт уже мындай кемчиликтерин че то сен өзгөрбөйт экенсиң ушул мен карачы мен сага эмне гана кылбай атам мен сен үчүн жашоомду бердим мен сен үчүн баардыгын бердим бала төрөп бердим сага как будто чындыгында баланы ошого төрөп бергендейсиңер да понимаете жок силер баланы ага төрөп берген жоксуңар өзүңөргө төрөдүңөр понимаете ә, мен саға жаштығым бардығын арнап бердім, сен сволочь жаштығымдың барын өлтіріп таштадың дейсі. а бірақ ал діл, ал жаш болған емес пе сиз менен жаңа мамиле куруп атканда Сіз еле жаш болчуңар сиз жаштығыңызды жаштыгыңызды кетирдиңер сиз эле баягы жабыркап қалдыңыз э ошон үчүн эч качан өзүңүздү эми ә, орусча айтканда не чеморите да силер просто силердин көңүлңөргө тигім келген жоқ, бірақ көпчілік баяғы сценаға шыққан айымдар деле көпчүлүгү не кылат өздөрүн чумалят да тамчы туруп алыпчы ой мен бүгүн жаман выгляжу я сегодня не выспалась дейт да мисалы үчүн чоң сценага чыкканда бирдеме сөз сүйлөөрдө мисалы үчүн э же конокко барганда бирөө жакшы комплимент кылып койсо жок мен чынында андай эмесмин деп анан ой бул фильтр депчи ой эчтеке деле кылган эмесмин билбейм сонун кремдин немесидир да деп баягы өзүнүн сулуулугун наоборот отрицать эте берет да бирөө силерди мактап атабы бирөө комплимент айтып атабы ооба мен ошондоймун ооба мага ошондой чындыгында ошондоймун деп баягы өзүңөрдү кайра көтөргөндүн ордуна биздин айымдар өздөрүн наоборот басынтып таштайт да нет я не такая я вот на самом деле я чмо вот мен тепселеп тепсесе баягы об меня можно ноги вытирать да бирок мени мактаса болбойт деген сыяктуу да нет силерди мактаса болот силер ошол мактоого татыктуусуңар да болгону просто силерге буну мүмкүн эч ким айткан эмес ошон үчүн кээ ә, бирки ә, аялдар ә, баягы кандай десем азыркы убакта өзүнүн статусун дагы билишпейт да жашоодо жашап атат күйөөсү менен бирок статусун билбейт мен ага киммин мисалы үчүн силер деле ойлонуп көрүңүз да сиз өзүңүздүн күйөөңүзгө кимсиз да ага жубайсызбы же доссузбу же апасызбы же курбусузбу кошунасызбы же кулсузбу же жөн эле чогуу жашаган невидимкасызбы мисалы үчүн мындай адамдар дагы бар экен түшүнүп атасыңар э ә, сиз кимсиз ошону тактап алыңыз анан сіз үчүн бактылуу мамиле деген эмне мен бактылуу болгум келет мамилем болғым, мен мамилем жакшы болгонун каалайм дейт э а сен мамилең жакшы болгонун кантип түшүнөсүң мисалы үчүн ал болду э или бүгүн болду или эртең эртең менен болуп кетти ошол мамиле мисалы үчүн э а сен түшүндүңбү ошол мамиле жакшы болгонун сен качан түшүнөсүң сенин мамилең сонун болгонун эмнеден сенин мамилең сонун болот да мисалы эртең менен сизди ай жаным тур тура гой деп чекеден өпкөндөбү ошондо сиз түшүнөсүзбү менин мамилем сонун деп же тамак жасап атканда тамагың сонун болуптур дегенде сиз түшүнөсүзбү мамилем сонун экен деп качан түшүнөсүз сиздин мамилеңиз сонун экенин аял <laughs> мамилесин ә... қандай десем аял мамилесинин кыйрап атканына аябай баягы мындай ойлонот да тынчсызданат да мамилесинин кыйрап атканыначы аябай тынчсызданат да бирок мамиле бул жерден башталган эмес экенин түшүнбөйт да чыныгы мамиле бул сүйлөшүү түшүнүү бул Өзін көрсөтүү эмоцияларын жаппай ички дүйнөсүн ачып мына ачык мен деген ачык сен үчүн дептермин мени окусаң болот дейт бирок биздин айымдар эмне дейт мени эмнеге китептей окубайт дейт мени эмнеге түшүнбөйт неге, неге, неге мага мага қалағандай белек бербейт неге мага қалаған сөзімді айтпайт а силер жабык болсоңор мен силер өзүңөр китепти жаап алсаңар кантип ә, окуйт силерди кантип түшүнөт сизге эмне керек экенин сизге эмне жагарын сиз эмнени каалап атканыңыз эмне күтүп атканыңызды кантип түшүнөт мисалы үчүн э көпчүлүгүбүздүкү ә, жан дүйнөбүз жабык анткени магазинге барганда деле күйөөңүз мисалы үчүн э продуктовый магазинден жаным кел мен сага шоколад алып берейинчи кел тандап ал шоколад десе биздикилер эмне дейт жок шоколад жебейм давай үйгө андан көрө нан эле алып алалычы сен да акчаңды коротпо деп жакшы көрүнгүсү келе берет да мага ошентип айтып көрсүнчү я пол полки там смету да шоколад деп кайсынысын давай ө, давай моуну деп еще толтуруп монтип алып алам дагы монун баарын десем күйөөм мындай прям ушунун баарын жейсиңби э дейт семирип кетпейсиңби дейт да эми өзің алып берем дедиң го эмне деп баягы биз эркелегенди дагы билбейбиз дагы анан кийин эмнеге эркелетпейт деп ә, таарына беребиз Бұл бул жашоодо ар бир адамга тандоо берилген да ә, сиз сумка тандайсыз көйнөк тандайсыз ә, не знаю продукта тандайсыз даже сүттү деле тандап аласыз э мисалы үчүнчү крем тандайсыз косметиканын түрүн тандайсыз любой жерден күнүгө адам баласы тандоо кылат да бирок эмнеге эркекке келгенде сиз аны тандаган эмессиз вопрос да күйөөгө чыга элек айымдар үчүн ә, силер эркекти тандаганда аны жумушка алып аткандай кылып тандаңыз да сиз бир чоң фирманын аябай чоң корпорациянын начальнигисиз да анткени сизди эмне кылыш керек камсыздаш керек сизди кийинтиш керек ичинтиш керек ойнотуш керек кызыктырыш керек бир жака алып чыгып сейилдетиш керек көңүлүңөрдү ачыш керек көзүңөрдү карап туруш керек башкача айтканда сиз жумушчу тандайсыз да туурабы вот анда сиз ал жумушчуну эмнеге мындай татыктуу эмес жумушчуну тандап алгансыз танд билген эмеспиз ооба бирок бизде сонун мүмкүнчүлүк бар бул нерсени мен күйөөгө чыга элек айымдар үчүн айттым э башкача айтканда тандаңыз тандаңыз эркек киши например да ну ладно азыр айтып берем аны баягы биз эмне деп айтабыз э бир аздан кийин өткөндөн кийин че то менин күйөөмдүн жоопкерчилиги жок экен дейбиз э то ал альфонс экен дейбиз э кечке эле акча сурай берет деп ачкөөц экен дейбиз э мисалы үчүн или жалкоо экен дейбиз э бунун баардыгын силер өзүңүз деле тандап жумушка алып аткандай кылып тандап алсаңыз болот да мисалы үчүн жоопкерчиликти баягы анкета берет го жумушка киргенде биринчи силер анкетаны толтурасыңар э анан кийин ошондой анкетаны толтурганга ал бир тесттен өткөзүп койсоңуз деле болот да мисалы үчүн эркекти делечи башкача айтканда жоопкерчиликсиз экенин жоопкерчиликтүүбү же жоопкерчиликсизби ошону түшүнүү үчүн ага бир тапшырма бериңиз да мисалы үчүн могуну кылып көрө аласыңбы депчи мисалы үчүн э анан ал болсо ооба деп туруп кылбай койсо значит силер уже жашоонун башында эле билесиңер да бул жоопкерчиликсиз адам экенин бирок чындыгында ал нерсени алла таалам атайын көрсөтөт да кыздар угулуп атабы плюс минус угулбай калды дейт атайын көрсөтөт да а биз болсо ага маани бербейбиз көздү жумуп коебуз жок ал андай эмес ал жоопкерчиликтүү просто ушул ушул күнү эле ушул учурда эле ушул акыбалда эле ушундай болуп калды а так башка күнү ал башкача болот дейбиз да башкача болбойт просто ал ошондой өзү бул жерде сиздин күнөөңүз жок да альфонстун альфонс же альфонс эмес экенин түшүнүү үчүн эмне кылыш керек бирде акча сурап көрүңүз акча ақ сурап көрүңүз канча баягы и мен квартирамды төлөш керек мага акча берчи деп эле сурап көрүңүз э мисалы үчүнчү же болбосо ой мага мыногу пудра жагып атат или моногу не знаю там духи атыр жагып атат десе ал болсо ой акчам жок десе болду это все ага күйөөгө тийбей эле коюңуз да а биздин эркектер эмнеге азыр моундай керсейип жүрүп калган почему потому что алар эмне деп ойлойт катын толтура дейт э эмне дейт катын жолдо анан бирдеме бирдеме деген бизде дагы бир идиотский баягы Ә, макалыбызда бар ғой бір ужасный вот бирок шындығында біз өзүбүздү өзүбүз ошондой кылып берип таштаганбыз да та, со скидкой такое ощущение как будто биз полкада айымдар турат чоң магазин айымдардын магазин айымдар сатылып атат элестеткиле э анан кийин баардык жерде скидка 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 деп жазылып тургандай да Мо, мен мени скидка менен ала бер ә, или даже есть такое сейчас э мен алсаң дагы в придачу еще один бесплатно деген сыяктуу да Қатын жолды бала белде вот хватит себя со скидкой продавать да всем подряд а, и конечно же а, бұл экзаменден сиз эң татыктуусун тандап аласыз да та. наоборот сиз тандашыңыз керек да та, эркек сизди эмес сиз эркекти тандайсыз ошондо могу альфонстор жоголот ошондо могу жоопкерчиликсиз адамдар кетет дүйнө мындай бизде ыңгайлуураак болуп калат биз үчүнчү ошондо бизде баягы очкөстөр айымга карата очкөзтөр жок болот -кө, да ошондо жалкоолор бир аз арылат анткени мындайларга эч ким күйөөгө тийбей койсо айла жок жопу с дивана надо будет поднять да простите за выражение да башкача айтканда эң татыктуулары гана экзаменден өтөт десек болот э и сизде азыр деле дайыма тандоо бар экенин унутпаңыз да и эми күйөөсү бар айымдар сиз сизде деле ушул маселе болгон жаштыгыңызда же болбосо жаңы күйөөгө тийип атканда бул жерден эми сөзсүз түрдө ажырашып кетип эми жаңы күйөө баягы эми жаңы жашоо жаңы күйөө издейм дебеңиз да потому что ажырашуу деген это не выход потому что сиз ажырашсаңыз деле ушундай эле күйөөгө тиесиз да бул эч кандай алмашпайт потому что сиз үч буштуктан чыкпаган болсоңуз сиздин жашооңуз өзгөрбөйт эч кандай өзгөрбөйт үч буштуктан чыкпаган болсоңуз мисалы үчүн азыр күйөөңүз мисалы үчүн наркоман болсо кудай сактасын э ә? эмкиси ә, алкаш болот да ну чуть чуть получше подумаешь да или там андан кийинкиси ну может игроман болуп калышы мүмкін, бирок все равно проблема будет да именно ошондой потому что сіз куткаргыч болушуңуз мүмкін, да или жертва жертва болсоңуз каардуу адам келет да куткаргыч болсоңуз бир колунан эчтеке келбеген бир эркек пайда болот да жаныңардачы ошон үчүн кыздар кичине осознанный жашоого өтөлү өзүбүздүн жашообузду қолға алалы баяғы жш жүрөгүбүздөгү жыртыкты толтурганга тұр, аракет кылалы э и бұл жерден аял эркекте эркекке ә, бағы мен бактылуу болгонго татыктуумун деп дәлелдей далилдей берет да я достойна да, быть счастливой депчи ә, бирок кантип ә, далилдейт ыңгайлашуу менен баягы эле эркекке баягы кандай ә, десем азыр в общем смотрите ар бир өзүнө ишенген айымда өзүнүн э, кодексы бар да мыйзам мисалы үчүн мамлекеттин өзүнүн мыйзамы бар го э, то есть конституция бар э ошол конституция э, айымда дагы болуш керек да бизде андай мыйзам жок эч кимиңерде азыр давайте ошол мыйзамды өзіңіз өзүңүзгөчү Сізге, ә, мен примерно айтам да азырчы мисалы үчүн сиз менен дош күйөөңүз деле или күйөөңүз жок болсо деле келаткан күйөөңүз да ә, достошсо болотпу мисалы үчүн э ә? сизди сөксө болобу сизге ишенсе болобу сизди тепсе болобу сизди түртсө болобу сизге акча коротсо ә, болобу урса болобу ә, сиз менен кыялданса болобу же ә, сизди жумшай берсе болобу же ә, болбосо мисалы үчүн бир жерден кууп чыкса болобу таштап кетсе болобу камсыздаса ә, болобу бир нерсе алып берсе болобу белек берсе болобу көңүл бурбай койсо болобу же көңүл бурса бұр, болобу сиз менен эмне кылса болот ошону билиш керек да Ә, мен и так билем ұрса урса болбойт деген это значит что сілер все равно эчтеке да то есть ә, неге. потому что если мен білем мен ұрса болбойт бірақ ал мен урат десеңіз, анда ал точно сілерді ошондой мыйзамыңызды билбейт да башкача айтканда эч кандай сизге баягы мыйзамды карманганга сиздин мыйзамыңызды карманганга аракет кылбайт да вот эркектер мисалы біз ертең эртең эме темасын өтөбүз измена темасын границаны сөзсүз түрдө чийүү керек границаны да түрлөрү толтура ал да мамиле курсунда да бизде кстати ал мамиле курсу бизде азыр аябай баягы пусть даже запись менен болсо дагы все равно это очень такой чындыгында мен өзүмдү мактабайм деле бирок бул жерден мактабаганга мен не могу да это великий курс да для вас понимаете ошон үчүн катталып окуп калсаңар за три три с половиной тысячи это очень дешево да ошон үчүн эркекке биз эмне кылышыбыз керек биз кызыктуу болгонду үйрөнүшүбүз керек да а биз эмне кылабыз биз ыңгайлуу болобуз ыңгайлуу болобуз потому что смотрите сиздин эркек эмнени билет мен отурсам аялымда да отурат мен турсам аялымда да турат мен күлсөм аялымда да күлөт мен маанайым жок болсо аялымда маанай жоқ болот деп сиздин эркек точно ошону билет понимаете а бирок адам башка адам менен сүйлөшкүсү келет да башка адам менен мамиле түзгүсү келет өзү менен өзү эмес башка инсан менен ага башка адам башка инсан өзүнүн кызыкчылыктары менен өзүнүн мыйзамдары менен өзүнүн эмоциялары менен өзүнүн ө... байлыктары менен кызыктуу башка адам өзү менен өзү сүйлөшкөн кызыксыз нерсе а биз аны туурай баштайбыз да копировать этебиз да башкача айтканда ә, ошон үчүн ал баягы сизге көбүнчөсү ну нұ просто тряпка окшогон мамиле кылып коет болду да ошо менен а... жок стервозный аял это другое это нлпнын техникаларын колдонбоңуз да бул үй бүлөнү буза турган техникалар нурия это совсем не то то что я вам хочу донести да потому что мен силерди стервозный болгонго үйрөтпөйм да мен силерди осознанный чоң адам болгонду үйрөтөм иншалла понимаете потому что көпчүлүгүңөр именно подростковый период мезгилинде калып кеткенсиңер да мен деле ошондой периоддо жашаганмын не беспокойтесь ә, Мен кыздарым окуган кыздар ә, мамиле курсун окуган кыздар плюс басып кеткилечи чтоб я видела ошон үчүн ә, адамды эмне раздражать этет да мындай прям кыжырына тийип жиндентет дэ эркектерди особенно когда айым анын маанайынан сезимдеринен сөздөрүнөн ойлорунан көз каранды болгондо это бесит да вообще раздражает прям ушунчалык раздражает просто тапочка менен бир койгуң келет да чындыгындачы менде бир мышыгым бар болчу да мен каалагандай кылчы мен аны жакшы көрчү эмесмин да ну не знаю вот вот так потому что она была жертвой да а я становилась анын жанында агрессором вот мен аны тапочка менен коюп калгым келчү да мисалы үчүн вот ошондой эле да понимаете машалла сонун кыздар канча кыз окуп кетти ооба биз ошондой кичинекей кызга ханзаада окшошуп жүрө беребиз да мындай мен айтып кеткендей айымдар эркекке кызыксыз мындай айымдар жалаң жоопкерчиликсиз алкаш нарцисс эркектерди өздөрүнө тартат да и скандал кылгандан кийин вежливо болуп калган это только ваше ә, мнение ну как ә, установка да такая ну, кийин түшүндүрүп берем ә, бул дагы өтө чоң эме да ә... то есть биз магнит сыяктуу өзүбүзгө -өз эмнени тартабыз өзүбүзгө керек нерсени тартабыз звук жакшы эле кыздар өзүңөрдү карагыла өзүбүзгө керек нерсени тартабыз мына мисалы үчүн магнитке эмне тартылат магнит тартылат Чашкаға чай су, суусундуктар тартылат ар кандай телефонго чехол тартылат телефонго чехол салгыбыз келет э жертвага ким тартылат агрессор керек Ә, спасательге ким керек тоже ә, жертва керек э ә, ары мисал үчүн гүлгө тартылат или гүлдү ары тартат десек болот шариятта аял эркекти угуш керек дейт қалғандай. Қыздар, кыздар мен силерди эркекти укпагыла деген жокмун мен силерди ага ыңгайлашпагыла деп да атам аларды конечно уккула это эки башка нерсе да силер биздин кыргыздар аябай баягы окшоштуруп мындай эки башка нерсени бир эле мындай байлап туруп анан түшүнгөндү аябай жакшы көрөт экен да мисалы үчүн өзүңдү сүйүү менен текеберликти окшош кылып алат да это бир нерсе депчи бирок экөө эки башка эч качан бирдей болбойт бул нерсечи текеберлик бул башка өзүң сүйүү бул башка нерсе понимаете а биздин кыргыздар баардыгын монтип жармаштырып туруп анан түшүнгөндү жакшы көрөт да им так удобно что ли мен түшүнбөй калдым да ошонучу потому что өзүңдү сүйүү бул ички сезим өзүңдү сыйлоо өзүңдү баягы сатпай баягы белиң ооруса өзүңө уруксат бересиң да отуруп тур кечке туруп тура бербе депчи белиң сынып калса сен эч кимге керегиң жок деген нерсе да а текеберлик деген мен сенден жакшыраакмын деген сөз да мен саға қарағанда сулуураакмын мен саға қарағанда байырақмын деген сөз вот это текеберлік экөө ешқандай кандай немесі жоқ оқшаштығы көндүрүүнүн да кереги жок ошон үчүн мамиле курсун окусаңыз сизде чоң ачылыштар да болот даже ушул азыркы эфирден силер азыр көп инсайт аласыңар мен еще только жарымысына келдим да даже жарымысына келе ужас вот значит смотрите магнит значит эмне тартат өзүнө магнит тартат угулуп атабы кыздар угулуп атат э чымын ну естественно өзүңөр билесиңер эмнени тартат өзүнө э ә? ошого аялдын жүрөгү таза болуш керек да аялдын ниети таза болуш керек аялдын жан дүйнөсү таза болсо ниеттери таза болсо ага өзүнө окшогон эркек пайда болот да ниети таза жүрөгү таза эркек пайда болот понимаете мен жертвамын мен биягым ооруп атат ошон үчүн мектепке барбай коеюнчу или биягым ооруп атат мен кичине эс алып турайынчы деген нерселер конечно ошондой өзүнө окшогон агрессор тартат да который аны ошентип басынтып оозун жаптырткан жанында мындай жагымсыз эркектер пайда болот да ошого кандай десем аял дайыма негизи аялга баардыгы дайыма аздык кылат да баягы жертвадан сүйүүсүн далилдөө үчүн куткаруучуга өтүп кетет куткаруучудан өзүнүн күчтүүлүгүн далилдөө үчүн агрессорго өтүп кетет да то есть бир үч бурчтуктун ичинде айланып жүрө беришет жыргап то есть куткаруучуга өтүп кеткенде эмне кылат ал кредит алып берет біздің ә? мен аябай көп көрдім москвада ә, бейтааныш эле өзі өзү тааныбаган еле баяғы жөн эле жылуусу сен ушундай сонун экенсиң э ә, ушундай назик экенсиң ии көздөрүң прям сонун экен мончоктой экен деп эки сөз айтты болду айым деген ээрип калды дагы анан кийин барып туруп кредит алып берип таштаган ошондой мээси жоктор бар мындай это реально мээси жоктук да потому что бул куткаргыч потому что бул бака да баягы эле бака и эмне кылат машина алып берет кредит алып берет жумушун сүйлөшүп берет баардык нерсени кылып берет да алар эркеккечи и эркек ему удобно выгодно так жить будет а потом ал эркекке дагы нааразы болобуз э өзүбүз ага кылып алабыз ошондой кылып анан кийин өзүбүз эле нааразы болуп отура беребиз э башкача айтканда бул эркек ал ошондой акыбалга өзү Өзің чечими менен барган да силердин аякта эч кандай жоқ. жок жок дегенди вообще прям ооба дегенди үйрөнбөй жок дегенди үйрөнгүлө да это больше вам поможет в жизни Жоқ деп көргүлөчү просто мен силерге мисалы үчүн посудамды жууп десем мага жоқ дей албайт де ал да эч кимчи эмнеге жок дей албайсың бол жок деп айт деп кайра өзүм урушам да попробуй мне сказать нет депчи эмнеге ушунчалык менин мнениям ушунчалык сен жөнүндө менин ойым, саға ошончолук маанилүүбү а сен может үйдө балаң ыйлап атат может сен өзүңдүн баягы кандай десем ә, жумуштарың бардыр туурабы неге жоқ деген болбойт Жоқ деген болот всем болот если силерге туура келбесе эгерде силердин жашооңорго баягы коркунучтуу акыбалдарды алып келе турган болсо кээ бирки айымдар уруп атса деле отура берет да байкуш болупчу бир айым мага айтат эки кызы бар көг ала көг ала кет кет өлтүрүп коет сени десем эмне дейт ә, мен кредит мен тиги квартирамдычы анан кантип төлөйм дейт я говорю сен өлүп калсаңчы ал квартираны төлөгүн төлөштүн кереги эмес болот да напримерчи сага что важнее таразалаганды үйрөнгүлө да кыздар мындай кичине надо уметь выбирать да между злом и добром деген сыяктуучу өзүңөрдүн жашооңор алла таалам берген силерге аманатка денеңер өзүңөргө керек эмес болсо анда ну ә, ал деле силердин чечими да бул жерден эч ким силерге тоскоолдук кылбайт анан биз эмне кылабыз дагы биз аябай эстегенди жакшы көрөбүз э эстегенди сүйөбүз эркектерге баягы кетирген баардык нерсени эстеп туруп баягы бухгалтерлер отчет чыгарат го с один менен билесиңерби компьютерге отуруп алып же болбосо баракка толтура чоң чоң журналдарга отчет чыгарат го биз айымдар да ошондойбуз да башкача айтканда биз эркектерге кетирген баардык акчабызды эсептейбиз бардык энергиябызды эсептейбиз кетирген убактыбызды чарчаганыбызды ыйлаганыбызды кыйналганыбызды үй жыйнаганыбызды кирин жууганыбызды баягы кемсинтип кемсинип жашаганыбызды ә, сүйүүсүз жашаганыбызды ыңгайлуу аялдан кантип кутулуу керек ыңгайлуу аялдан кутулуштун кереги эмес ә, надо стать такой какой вы есть и все Ә, здесь бул жерден биз эмне кылыш керек ә, конечно үч буштуктан чыгып и границаны коргогонду үйрөнүш керек бул үчүн мамиле курсу бар бизде э ә, то есть биз баягы ә, мен айтып кеткен, кеткен бухгалтерге окшоп баардыгын эсептейбиз жазабыз конкретно так мен сага моунчанчы жылы мынча билесиңби деп дагы баягы апа эткенди он беш жылдан кейін айтканды жакшы көрөбүз да сен мага ушундай кылгансың ошондо сен мени коргобой койгонсуң сен апаң мындай кылганда сен мени мындай кылдың деп баяғы, аябай биздин біздің ой мен эчтекени эстебейм эс тутумум жаман окусам эле унутуп калам китеп окусам эле баардыгы эсимен чыгып кетет дейбиз дагы бирок бул нерсени эч качан унутпайбыз биздики жазылуу да өзүнчө бир бөлүктө конкретно жазылып турат баардыгычы причем баардык детальдар менен билебиз да айтылган сөздөр менен кийилген кийимдер менен ал жерде турган адамдар менен кандай акыбал болгон кандай аба ырайы болгон түнбү же күн болгонбу эшиктеби ичиндеби Қандай сөздер айтылған бардығын помним да бұл санағанды біз сонун білеміз анан бұның барын санап бүткөндөн кейін не болот аял эркекти менчиктештиргенге мен аракет кылат ну то есть мы же столько всего отдали значит ал биздин біздің... мне болуш керек менчик болуш керек э значит ага биз документ алышыбыз керек то есть ну например э, паспорттогу документ это не пойдет да башкача айтканда бизде жүрөгүбүздө анын жүрөгүнө печать коюп керек да бул меники же мұндай мындайчы кетип баратканда бунун аял аял бар деген печать болып турса чекесинде бизде ошол устраивать этет да биздичи башкача айтканда бунун кандай десем биз баардыгын өзүбүз эстеп туруп аны баягы сатып алгандай болобуз да менчик кылып алып аны башкаргыбыз келет анан эмне кылабыз башкарабыз да менчиктештиргенден кийин үй, үй алдыңар мисалы үчүн э пылесос алдыңар же башка менчик алдыңар э машина алдыңар эмне кыласыңар аны башкарасыңар да ошондой эле эркекти дагы силер башкаргыңар силер эмес эми адам айымдар ошондой көпчүлүгү ошондой башкарганга аракет кылат анан эмне кылат эркек эркек тыпырчылай баштайт нет маға еркіндік керек мен дағы досторум менен эшикке чыккым келет мен дағы өзімнің ойым бар мен дағы жұмыс қылғым келет иш қылғым келет деп тыпырчылайт э анан біз огош бетер мындай кардуу ай, айымға айланып баштайбыз кырка жа кырк жаштагы жақынырақ уже мындай ә, моюндарыбыз жоноюп э ә? ә, далыларыбыз дагы болып болуп баягы белдерибиз өзүбүз чоң болуп баягы өзүнчө эле бир мындай бир деген айымга айланып баштайбыз дагы анан кийин аны эмне кылабыз башкарабыз а башкарганга чейин еще кстати биз аны менен еще биринчи атаандашып көрөбүз да ким көбүрөөк акча табат деген менен кто больше я или ты кто кто больше көрдүңбү мен сенден көбүрөөк табам акча дейбиз э вот анан аны далилдеп туруп еще башына илип туруп аны күнөөлөп туруп анан күнөөлүү кылып баягы итти мойнуна кишен салып туруп ээрчитип жүрөт го только не выгулять жакшынакай тамак берип жакшынакай нет аны баягы зордоп ээрчитип жүргөндөр ғой ошол сыяктуу эркекке да кишен салып туруп анан ээрчитип жүргөндөйбүз да потому что бир аз эле нары жакка кеткенде баягы жипти катуураак тартып туруп берип тур деген сыяктуу э аны башкарып аны эмне кийип баратасың ал дагы носкини эмне кийип алдың мен сага кара носкини кий дебедим беле ал дагы эмне жиндиге окшогон костюмду кийип алдың коп кой ал дагы сен ал башка жакка баратасың давай спортивный костюмуңд кий мен кечке сага үтүктөй беремби жуй беремби алда эмне ордуна койгон жоксуң эмне шалпылдап атасың эмне урттап атасың эмне отурасың аякта эмне турасың аны менен эмне сүйлөшүп атасың ал силерге эмне жаны силерге ал деле адам биз ошентебиз да ооба айттым го апа болобуз жубай болбойбуз да көбүнчөбүз биз аны башкарганга аракет кылабыз Бұл өтө өтө туура эмес динге туура келбеген нерсе да эркек бизди башкарса туура эле болот бирок біз еркекті башкара албайбыз Біз эркекти башкарсак аны жоқ кылабыз да а бирок өзүбүздү ойлойбуз биз өзүбүз бар болобуз депчи биз деле бар болбойбуз понимаете биздин аялдык сыпаттарыбыз кетет Біз наразы, жашоого тарыңған жинденген агрессорго айланып баштайбыз биздин сулуулук биздин баяғы, қандай десем ички назиктик биздин даже даже алсыздык деле кетип баштайт да бизге эч ким жардам да бербей баштайт да башкача айтканда сизге эшикти деле эч ким ачып бербейт да эми орустар айткандайчы машинаңыз дөңгөлөгү бузулуп калса өзүңүз туруп алып ошону оңдойсуз да анткени ошол мындай болуп калган шалдыраган эркегиңиз келип машиненин дөңгөлөгүн оңдоп бергенге дагы ал жетпей калышы мүмкүн да сизге ошондой эркек керекпи сизге ошондой үй бүлө керекпи сизге ошондой өзүңүз болгону керекпи менин оюмча эч кимге ал нерсе жакпайт деп ойлойм анан биздин айымдар дагы эмне дейт мени бактылуу кылса экен мен бактылуу кылыш керек дейт э сизди бактылуу кылганга сизди эч ким бактылуу кыла албайт да мен аны дайыма эле айтам горшоктун ичине даны жок горшокко суу куя берсеңиз ал жактан эчтеке өсүп чыкпайт ал байкуш эркек сизге даже удобрение куйса дагы аляктан эчтеке өсүп чыкпайт да понимаете сиздин ичиңизде ал бактылуулук жок болсо бол жерде боштук турганда ата энеге таарыныч кандайдыр бир кичинекей кезде калып кеткен нерселерге болгон ар кандай акыбалдарга болгон жек көрүү же болбосо башка нерсе болгондо биз өзүбүздү өзүбүз тааныбаганда бизди бир дагы эркек бактылуу кыла албайт ошон үчүн эркекке эч качан айтпагыла сен мени бактылуу кылбай койдуң деп ал сізді бактылуу қылбай қойған жоқ, просто кыла жоқ жоқ да қантип қылышты деле билбейт да сиз ага айткан жоксуз кантип сизди бактылуу кылыш керек экенин Сіз өзіңіз деле білбейсіз да сіз качан бактылуу болосуз канткенде бактылуу болосуз потому что бұл біз үшін белгісіз нерсе это абстракция да то есть жоқ нерсе да а, а бақтылғын бұл бұл басқа жаққа барсаңар деле таппайсыңар бақтылулықты бир жака башка квартирага чыксаңар деле таппайсыңар башка мамлекетке кетсеңер күйөөгө чыксаңар бала төрөсөңөр төрөбөсөңөр байысаңар баары бир деле бактылуулук таппайсыңар анткени бактылуулук бир жакта эмес бактылуулук ичиңерде бул сезим күнүгө көзүңөрдү ачып альхамдулиллях мен жашап атам я дышу я здорова мен эки колу эки бутум алты саным аман мен көрүп атам угуп атам мен баардыгын кыла алам менин колуман келет алла таалама шүгүр дегенде ошондо бактылуулу ыраазычылыкты мен күнүгө эмнеге жазып атам силерди кичине ошону карап амал кылсын деп атам да мындай кичине болсо дагы силерди баягы үгүттөйүн деп силер дагы ыраазычылыкты баштаганда силер дагы ыраазы болуп баштаганда бактылуулукту сезип баштасын деп атам да канча проценти жазган жок көп эле бирок биз эмне дейбиз эркекке сен мени бактылуу кылышың керек деп аға милдет катары мойнына илебиз ал байкуш башында еркек баардыгын кылат ә, да сизгечи шоколад алып келип берет кереги жок дейсиз э гүл алып келип берет андан көрө картошка алып келбейт белең дейсиз майонез алып келип берет башкасын алып кел дебедим беле ал дагы эмес көрбөдүң беле баягыда дагы бирдеме алып келип берет акча таап келет мисалы үчүн э дагы бүжүңдөп байкуш силердин күлкүңөрдү мындай мындай нерсени көргүсү келет бирок силер ал эшиктин ачып келгенде кандай жакшысыңбы деп туруп анан кийин целый день мындай да еще кар кашыбызга кар жаап кетет э биздин анан байкуш эркек эртеси келет андан кийин келет бир жыл өтөт эки жыл өтөт үч жыл өтөт анан эркек ойлоно баштайт да мен эмне гана кылбасам бунун смайлиги өйдө көтөрүлбөй койду го дейт мен эмне гана кылбасам бул сүйүнбөй койду дейт мен эмне гана кылбасам буга бир жакпайт экен дейт да буга эч нерсе жакпайт дейт бул негизи эле өзүнө өзү жакпайт окшойт дейт да ал ол, силер ойлобогула эркек деген көк ал эч нерсени ойлонбойт депчи ал өтө катуу ойлонот силерге караганда көбүрөөк ойлонот да бул деген мен акча таап келсем кечке кыйналып иштеп ушундай аракет қылып акча таап келсем продукт алып келсем а эмне тигини алып келген жоксуң деп коет дейт э дайыма эмне кылбасам келсем эле аялым вечно настроениясы жок а эмнеге настроениясы жок потому что аял целый день чындыгында настроениясы жоқ жүргөн эмес да ал чындыгында үйдө жыргап жүрген, балдармен менен ойноп туда сюда если например жаңы жашап жағы ну вернее, жалгыз жашаган үй бүлөдө э мисалы үчүн китеп там не знаю жатқан, үй жыйнаган конечно андай мындай нерселерди қылған, жумушун қылған, конечно бирок ал мындай болуп жүргөн эмес да мындай болуп жүргөн эмес только күйөөсү келэрде эле даярданып баштайт да аялчы так азыр күйөөм келет саат жети сегизде келет жети сегизде күйөөм келет так ага анын энергия соруш керек даярдануу башталат дагы анан кийин өзүбүздү даярдап баштайбыз да ошентипчи моундай смайликтер менен. күйөөм эмне кылат бир күнү мен эмне гана кылбасам Ө... маға бар бир деле бунун алал байткен, ала қолыман ештеке келбейткен деп өзіне ишенбей қалатты. мен не қылбасам деле бұл күлбөйт дейді. Не қылбасам кылбасам деле қанда әрекет қылбасам деле маға молодец ой, сен қолыңан бар келет а сен азаматсың деп маға түрткү бербейткен. мен қылғанның бардығы пофиг дейді. эми нені элестеткиле силер еркексіңер элестеткиле Сілер аял емессіңер азырчы просто элестеткиле силер азыр жөн эле эркексиңер эртең менен эшикке кетесиңер таң атпай мисалы үчүн э там эми күйөөңөр канчада кетет мисалы и кечинде келесиңер э күнү кечке иштейсиңер анан кийин үйгө келесиңер э вот элестеткиле аялыңыз сизге чалып атат да Ө, сіз жолдо кетіп баратасыз пробкада э ә, машина айдап келіп кетіп атасыз мисалы үчүн же маршруткада или метродо кетип атасыз э мисалы үчүн сиз эркексиз да анан аялыңыз смс же чалып атат да муну ала кел буну ала кел а, хорошо аял ма, да балдарыма керек да ала келиш керек баягы акчам жетет бекен ә, интересно блин баягы проектти баштап коеюн дедим эле го анан кийин буну кылам дедим эле го эптеп жеткишиш керек бирок аялым ала кел деди го значит мен дагы аракет кылышым керек дагы ойлонушум керек деп баягы эркек үйгө барганча ойлонуп барат да так кантип мен көбүрөөк акча тапсам кантип ушуларды баксам кантип мен үй бүлөмдү жакшы элден кем эмес кылып баягы алып кетсем экен деп үйгө келгенге чейин ойлонот аракет кылып магазинден жанагы нерсени айтканыңызды же байкуш эркектердин зрения баягы биз го цветной упаковкаларды жакшы көрөбүз э эркектерге ал раздражает да алар түшүнбөйт жылтырак мылтырактарды баягы карап кайсынысы туура экенин түшүнбөйт да анан карап карап эми өзүнө ылайк келгенин эле алып туруп алат дагы келет да анан кийин алып келгенде жыргап келет аялым сүйүнөт деп сиз үйгө келатасыз э продукты оор мисалы үчүн э көтөрүп келатасыз эки сумканы көтөрүп келатасыз анан кийин эмне болду жок аяса болбойт күйөөнү и келсе продуктыны қолыңардан қолынан деле алып койбойт да биздин айымдарчы эшикти ачты да болду ошо менен э ә, кирбейсиң эмне турасың аякта дейт э тамак ич колуңду жууп туруп анан баягы аябай сиз келдиңиз э а сизге аялыңыз ошентип атат сизге жагабы жакпайт анан эмнеге ыйлайсыңар мен ушинтип кечке манты жасасам кечке оромо жасасам бир мактап койбойт менин мантымды жөн эле унчукпай эле жеп алат сволочь дейбиз э жөн эле мен эртеден кечке чейин канча нерсени жасап ошонун көңүлүн алып көзүн карап ушунча убакыт кетирип мантыны түйүп берсем бул болсо унчукпай жеп алды скотина сволочь деп биз ичибизден ыйлагыбыз келет да ошогочу а эмнеге сиз аны мактабайсыз эмнеге ал ошончо иштеп келди ошончо көтөрүп келди ошончо убактысын сизге бөлдү алып келем депчи а эмнеге сиз аны мактабайсыз ал деле убактысын кетирип атпайбы көрдүңөрбү биз канчалык көпчүлүк баягы тренер коучтар бизди жалаң эле манты жазганда ошни во всем виноваты женщины дейт го бир четинен туура бир четинен да туура бир четинен туура эмес бир четинен дагы туура эмес да бир мамиледе бир жак бир тарап күнөөлүү болбойт эки тарап тең эки тарапта тең бар да ошон үчүн мен күйөөм жаман мен күйөөм келесоо жоопкерчиликсиз алкаш мындай тигиндей мына бүгүн азыр эфир бүткөндөн баштап ошол сөздөрдүн баардыгын унуткула да, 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 өзің ұрғы да мен өзүңөргө убада бергиле аял киши өзүнө убада бергенде ошону аткарат да эркек киши бирөөгө убада бергенде ошону аткарат өзүңөргө убада бергиле мен бүгүндөн баштап күйөөм жөнүндө бир дагы жаман сөз сүйлөбөйм бир дагы бир дагы бир дагы адамга сүйлөбөйм бир дагы жамандабайм эч кимге эч качан бүгүндөн баштап эмнеге бул силерге эле чоң плюс да мен айтам го силердин көңүлүңөр каякта болсо ошол жакта өсүү болот биздин кыргызстандын айымдарынын көңүлү каякта күйөөсүндө күйөөсүнүн жамандыгында башкача айтканда биз дайыма анын жаман жактарына көп көңүл коебуз то есть биз ошол жакты өстүрүп атабыз түшүнүп атасыңарбы Мен күйөөм жалкоо сволочь кечке ойнойт достор менен жүрө берет алкаш кечке телефон чокуйт мага көңүл бурбайт өзүмчүл кардуу кечке сөгүнөт мынтет тигинтет да это все потому что вам это нужно было во первых да а во вторых силер ошол жерди кайра гүлгө суу куюп өстүрүп атасыңар да ошол жаман сапаттарына жаман жактарынын баардыгын мындай багып атасыңар да удобрениядан сээп болушунча аякты отоп жакшылап өс жакшылап кардуураак бол жакшылап мени сөк дегенсипчи ошол жакты өстүрүп атасыңар да ошону түшүнбөйт биздин кыргыз айымдарыбыз я хочу чтобы силер ошону түшүнсөңөр ә, биринчиден ушак кетет жоголот э жок дегенде биздин кыргызстанда ушак жоголот экинчиден эркектер чындыгында жаман болбой калат да чындыгында сиз аны жаман жактарын көрбөй каласыз чындыгында ал жакшы жактарын өстүрүп баштайт наоборот давайте бүгүндөн баштап эркекти мактайбыз менин күйөөм мындай менин күйөөм тигиндей мен просто күйөөмдү мактап эки жолу сториске жазгам ыраазычылык жазгандай кылыпчы күйөөм урушту да мени шылдың кылбай менин биякта кайын журттарым канча киши отурат мени шылдың кылбай анип жазба деди да макул деп жазбай койдум поэтому ыраазычылык жазып атпаймнбы мен күнүгө күнүгөчү сторискечи ошондой кылып силер дагы күйөөңөрдү күнүгө беш жолудан мактап туруп жазып тургула бул кээ айтат да эй койчу бул иштебейт депчи это пессимисты баягы барго эй бул иштебейт койчу каякта эгерде иштебесе мен миң деген канча миң билбейм азыр канча миң деген окуучуларымдын үй бүлөлөрү сакталбай калмак да ну то есть они бы ну жөн эле окуп коймок кылса дагы иштебей койсо анда натыйжада азыркы учурда эки жүз алтымыш жети адам көрүп отурмак эмес да бул жерде эфирди карапчы понимаете поэтому мен айткан нерселер иштейт силер мен айтам го катыган казан болбой жакшынакай хрустальный ваза болсоңор силердин үйүңөрдө казан кагышпайт да ошондочу казан аяк кагышпайт Ах. мен ұшында көп сүйліп қалыптырмын ужас Ошан үшін қыздар, күйөөгө тийүү менен дағы бир нерсени айтып кетейін, бизде өмір бүтіп калбайт да а биздин айымдар күйөөгө тие элек айымдарга айтып, айтып айтыпчы силер бүгүн дагы мен карап отурат окт болуш керек эки қызым бар алар эмне деди күйөөгө тийбейсиңерби деп айттым э мындай ойлонуп калды да тие турган ою жок ну бул жерден нені байқаса болот просто азыр айымдар мен күйөөгө тийип кетсем менин мақсаттарым орундалбай калат пландарым өлөт эркин жашоом жок болот мен каалаган нерсеме жетпей калам мени баягы бардыгы баш карап баштайт мен бирөөгө ийилип баштайм дейт да и күйөөгө чыккысы келбейт анан кийин жаш өтүп кетти деп дагы ыйлайбыз э балалуу болбой калдым деп э а кто виноват никто не виноват поэтому күйөөгөтий просто туура күйөөгө тийгиле татыктуу күйөөгө биринчиден э и имейте ввиду сиз мисалы үчүн элестетиңиз э сизди бирөө конокко чакырды башка өлкөгө ну Европаның бир өлкөсүнө деп коелу анан сізге айтты «Э, короче сен умка эчтекеңди алба эч нерсени алба бүт кийимдериңди ташта эч нерсе кереги жок мен сага бардығым берем бул жакта бүттүгү бар мен сени толугу менен баарын камсыздайм дейт сіз сиз эмне кыласыз учуп барасыз эчтеке албайсыз даже сменный белье албайсыз мисалы үчүн керектүү косметика косметика фен андай мындай айымга керектүү нерсенин баарын тыштап койгонсуңар да жөн эле өзүңөр эле европага барып учуп келдиңер ошол шаарга ал киши жок таштап кеткен сизди баягы тосуп алган жок ну то есть нету его да биздин күйөөгө чыккандар ошентет да кел десе өзү эле барып алат да мындай кокоюпчу максаты жок барат билими жок барат ойлору жок барат баалуулуктары жок барат сезимдери жок барат эмоцияларын жаап туруп барат э то есть просто өзү эле барып алат и все да анан кийин таштап кеткенде анан кийин ыйлап калышат э почему потому что бул силердин ушул нерсеге кыялыңар жок барсаңар оюңар жок барсаңар өнүгүп өсүп барбасаңар билимиңер жок болсо планыңар максатыңар жок болсо күйөөгө барсаңар там делать нечего да да силер төрөйсүңөр бирок силер деген эми кандай десем мал эмессиңер да туурабы силер мал эмессиңер мал төрөйт болду унутат э силер өнүктүрүп өстүрө турган өспүрүмдөрдү баягы билим берип кандай десем кыргызстанды өстүрө турган адамдарсыңар а бизде болсо мен күйөөгө тийдим болду менин жашоом болду өлдү я уже все могу не жить дегендей да нет сілер күйөөгө ошондой кылып тийишиңер керек да мен максаттарым менен келдим мен момдай максатым бар ушундай салон ачам деп ойлонуп атам мисалы үчүн э какая разница ну и что күйөө менен деле салон ачкандар бар билим алгандар бар университетке тапшыргандар бар төрөгөндөр бала багып биягынан окуп биягынан мисалы үчүн бир иш кылып алып баргандар бар да ошондой күйөөнү тандагыла а силерге окууну запрещать эткен баягы окуба деп э айтса сілердіге силерге баягы куугунтуктап қу -қу, бұны қылба, бұл бол болбойт аны караба бұны оқуа, бұны не қыласың косметика сага керек емес ә, мен сені аны деле көрем көрөм бул жоқ жок деле сүйем сүйем дей берсе бұл эркек просто өзіне ишенбеген еркек та это чмо если еркектер угуп я даже дәжі мне все равно да то есть это правда да ачуу чындык это просто чмо которое в себя не верит башкача айтканда ә, комплекстер толтура да бұл эркектин ичинде Толтра комплексы сплошные башкача айтканда силерди багынтып тұрып эчтекеге өнүктүрбөй өстүрбөй оқытпай, чокутпай тұрып, просто мал кылып алғанда ал өзін жақшырақ сезет да Құх! я король сен мени угушуң керек болду эч жака окубайсың эч жака барбайсың эчтеке кылбайсың все а если силер өнүгүп өсүп кетсеңер просто силердин жаныңарда өзүнүн андан да беш бетер комплекстери өсүп кетет деп коркот да это психологические ну в общем это психология датүшүндүңөрбү ошон үчүн бийге барасыңарбы ну то есть бийлегенде эми бирөө үчүн бийлегиле деп аткан жокмун өзүңөрдүн фигураңарды кармаш үчүн да окуйсуңарбы билим аласыңарбы өнүгөсүңөрбү план коесуңарбы кылгыла да а өзүңөрдүн күйөөңөр менен сүйлөшкүлө жан мен түшүнүп атам сен мүмкүн ичиңде коркуу сезимдериң бардыр окуткуң келбей жатканда мүмкүн сен баягы кандайдыр бир коркуу сезимдериң бардыр десең ал баягы силерди түшүнбөй калышы мүмкүн бир четинен э жок мен эмнеден коркмок элем бе каяктан дөрөбөчү дейт э биздикилер вот но силер смотрите эгерде сиз эркегиңиз менен сүйлөшкөндү үйрөнүп албасаңыз силерде эч качан мамиле оңолбойт мамиле только баарлашууда оңолот башкача оңолбойт да ошон үчүн бизде мамиле курсу бар да мамиле курсу бул аябай күчтүү курстардын бири ошон үчүн окугула бул мүмкүнчүлүктү кое бербегиле тем более по такой цене да поэтому окуп алсаңар чоң билим аласыңар да жөнөкөй бир жерден бере турган билим эмес да булчу анан кийин бул менеджерлерге жазсаңар катталсаңар болот то есть сразу катталып группага киргизип коюшат да бирок биздин кыздарыбыз көпчүлүгү баардыгына макулдугун берип койгон да мени тепселе өзүнүн мыйзамдары жок болгон да өзүнүн кодекс өзүнүн закондору болгон эмес да өзү пустой болуп барып алган да өзү кандай болсо ошондой болуп барып алган өзүн скидка менен те полкадан сатып таштаган да өзүнүн ойлорун өзүнүн баалуулуктарын өзүнүн кызыкчылыктарын бардыгын жаап койгон да башкача айтканда конечно анан кийин проблема башталат да эркекке окшошуп калган десем болот э и биз мамилени түзө алабыз үй бүлөдө казан аяк кагышпай эле жашаса болот да казан болбосоңор казан болбой жакшынакай хрустальный ваза болсоңор эч кандай казан аяккагаз кагышпайт да бирок ә, ага макулдугуңузду бербегенге аракет кыласыз туруктуу болгонго аракет кыласыз өзүңүздүн кызыкчылыгыңызды айтып түшүндүргөнгө аракет кыласыз границаларды тепселетпегенге аракет кыласыз ну граница жөнүндө конечно тоже мамиле курсунда бар бул да бир эки сааттык сабак по моему да вот и или бир жарым саатпы и максатты күйөөгө чыгыш деп койбогула да күйөөгө тийбеген кыздар пожалуйста күйөөгө тийүү максат эмес бул максат эмес бул просто ар бир адам бул дүйнөдө төрөлгөндө башкача айтканда ә, ал нерсени кылат да то есть күйөөгө тиет балалуу болот бул просто норма да все бул максат эмес менин максатым күйөөгө тийүү деп ойлобогула да понимаете ал өзү келет ал нерсечи кечке ал эркектерди аңдып карап неметкенден эч нерсе натыйжа чыкпайт эгерде мээңерде кандайдыр бир установка бар болсо э мисалы үчүн эркектердин баардыгы урат деп ойлосоңор күйөөгө тийиш кыйын болот мисалы да ошон үчүн кызыктуу айымга айлангыла да кызыктуу айым болуш өтө оңой биздин айымдар эмне кылат биринчи свиданияга барганда эркектер азыр аябай хитрый болуп калган бир жолу кулагым ну эми так нельзя делать но ошондой кылгам да эми кафеде отурсам кыз жигит отуруп сүйлөшүп аткан экен а мен кулагымды төшөп отурдум кичине уялып атам но ладно болгон иш болду да то есть кулагымды төшөп отурсам эркектер ушундай хитрый да баардыгын айымдан сурап атат да каяктан болосуң канча бир тууганың бар каякта окуйсуң ата энең каякта иштейт эмне менен алектенесиң мен ошол жерден тамак 40 мүнөт отуруп ичтим телефон чукуп тигилердин сөзүн тыңшап отурдум да ошол кырк мүнөттүн ичинде айым бул эркекке өзүнүн бардык те төрөлгөндөн баштап болгон жашоосун айтып берип койду да анан сиз ошондо кызыктуу болосузбу мен таң калдым туруп алып айткым келди эй оозуңду жапчы депчи наоборот у него спрашивай депчи эч качан биринчи свиданияга особенно барсаңар даже если ата энеңер тааныштырса дагы өзүңүз жөнүндө эч нерсе айтпагыла суроо берсем не деп жооп берем суроого суроо менен жооп бергиле вот самый идеальный вариант да сага эмне жагат а и аягында мо деп чыгат да эркек дагычы мага ушунчалык кызыгат экен мен өзүм жөнүндө ушунча прям кызыктуу кылып айтып бердим деп баягы вдохновленный чыгат да потому что ар бир адам өзү жөнүндө сүйлөгөндү жакшы көрөт да сизде биринчиден маалымат болот экинчиден сиз өзүңүз жөнүндө эчтеке айтпайсыз и ал ачка кетет да анткени эркекти тойгузуп кетирсеңиз ал сизден тажайт ал бошогонго аракет кылат мен балыктарымды ал жер баяғыда ана не беременная была оказывается аябай тойгузуп салыптырмын да курсагым момундай таңкайып шығып кеткен да чоң болупчу вот и ал кыймылдабай қалды да балыкчы мындай эле кыймылдап азыр Сіз, учуп жүрөт тиияка биякачы мындай эле кыймылдап калган вот эркек да ошондой болуп калат сизге тоюп алгандан кийин сиздин жаныңызда кыймылдагысы келбей калат да сиз сизге карай көңіл ә, бургусу келбей калат белек бергісі келбей калат кызыкпай калат ә, сүйлөбөй калат ә, то есть ә, жақсы сөз ну в общем да ә, сізге қарай кыймылдабай калат да сіз аны тойгузуп салсаңыз ачка қармап туруш керек да то есть жарымысын айтып туруп анан кетип калыш керек мен күйөөмө ошентем да көбүнчө баягы бирдеме айтып берейинби дейм да ушундай еще эмоциялар менге бирдеме айтып берейинби депчи анан күйөөм даы чочуп кетет мени көрүп ми мен айтып бер дейт да анан кийин нет не беременная была уже похудела анан диетага отургузуп койгом анан айтпа деп анан кийин айтып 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 туруп анан жарымысына келгенден кийин и сууч азыр аз келем токсоң деп туру суу барып ичем анан ошо менен ошол жака отуруп алам да тиги күтүп отурат да күйөөмчү жарымысы жок да сөзүм жарымысы жок эмне ичип бүттүңбү деп кыйкырып коет да мисалы үчүн ии азыр деп кою п отура берем да дальше телефон чукуйм дагы бирдеме кылам то есть кызыктуу болуш оңой эле да понимаете и просто ошол мезгилде ал өзү келет да кызыгыпчы т айтпайсың жанагыны деп эмнени эмне телефон чукулап отурасың мен сени жанатан бери айтып бүтүрбөйсүңбү сөзүңдүн башын еще мен эң кызыктуу жеринен бүтүрүп туруп анан кетем да ну бүтүрбөй турупчу токтоп туруп кайсыны унутуп калдым эми бирок чындыгында унутуп калам көп учурдачы анан кийин мына момундай момундай болбоду беле депчи анан кийин мен айтамда, айт, аяғын айтам да ай аягын айтам и айтам да Ө, например уже он күндөн кийин же бир күнү да бир жака баратканда билесиңби мен сага ушундай бир окуя айтып бербедим беле ошону эстей аласыңбы толугу менен десем конечно жарысынан айтып бербей койгондон кийин эстейсиң да дейт я говорю эмкиде мага эс тутумум жок деп айтпа уктуңбу десем ой желмооз дагы эксперимент кылдыңбы мага деп эметет да көрдүңөрбү мамилени кызыктуу кылыш айымдын иши да анткени эркектер көчөдө башка эркектер менен ата энеси менен достору менен туугандары менен классташтары менен башка адамдар менен ал эркек мындай күчтүү э мындай деп жүргөн эркек э а сиздин жаныңызда ага эмне жетишпейт ага эмоцияңыз жетишпейт сиздин күлүп жайнап баягы сүйүнгөнүңүз жетишпейт да ал мисалы үчүн силер сүйүнүп аткан үчүн сиздин сүйүнүүңүздү көрүү үчүн баардык нерсени кылат и кылган просто силер аны байкаган жоксуңар да сырыңарды алдырбагыла точно вот дайыма сырдуу болуп жүргүлө да анан эмне болду эле десе анан эмкиде айтып берем деп кой болду суроого суроо менен жооп берип койгула это силердин чоң куралыңардын бири болот да кызыктуу болуп баштагыла кызыктуу болгондо кызыктуу маалымат айткыла королева ә, сабагын плюс басып кеткилечи ким көргөн ә, то есть ал жакта да көп ә, информация бар да мисалы үчүнчү вот элементарно да там кожойке сабагы бар э бизде ә... бизде то есть бизде дейм то есть биз айымдар баардык нерсени кыла алабыз биздин амалкөйлүгүбүз менен бирок бизди ата энебиз амалкөйлүккө үйрөткөн эмес бизди идиш жууганды үйрөткөн жакшы шыпырганды үйрөткөн тамак жасаганды үйрөткөн ыңгайлуу болгонду үйрөткөн бизди багынганды үйрөткөн көз жумганды үйрөткөн унчукпаганга үйрөткөн оозду жапканга үйрөткөн эмоцияларды чыгарбаганга үйрөткөн то есть толтура көп нерсеге үйрөткөн бирок керексиз нерсегеэ көбүнчөсү но биздин ата эне ага күнөөлүү эмес кыздар аларда деле билим болгон эмес вот и болгону биз азыр чоң адам болуп калдык ошон үчүн биз билимди өзүбүз деле азыркыга окшоп силер чоң молодецсиңер э чоң бир азаматсыңар анткени силер жашооңордогу бир чоң кадамды уже таштадыңар жаңы келген кыздар мени менен дайыма жүргөн кыздар силер андан беш бетер чоң азаматсыңар баарыңарды жакшы көрөм ошон үчүн сиз бүгүн берген убаданы унутпаңыз күйөөнү жамандабайбыз бүгүндөн баштап э ә? анан кийин мен үчүн мамиле деген эмне сонун бактылуу мамиле деген эмне экенин өзүбүз өз өз үчүн далилдейбиз билебиз э ә? <сас> <сас> ә менеджерлерге жасаңар болот директорге жасаңар болот мамиле курсуна катталып өзүңөрдүн жашоону оңдой турган аякта чоң билим бар да бүгүнкү сабак бул просто мындай эле сабак да бул да. мен силерге бекер эле берген жөн эле мындай эле сүйлөп койгон эле нерсе да чыныгы сабактар ошол жакта бирок көпчүлүгү бул буну дагы сабак деп ойлошот да мисалы үчүнчү бирок мен көбү үчүн сабак болушу мүмкүн ооба я ничего не говорю да но мен үчүн мисалы үчүн бул сабак эмес да мисалы бул жөн эле сөз чыныгы сабактар ал башка жакта ошон үчүн сүйүү өзүңөрдүн ичиңерде экенин унутпаңыз катыган казан болбоңуз күйөөңүздү сыйлап урматтаганга аракет кылыңыз күлүп жүрүңүз анын жанында эмоцияларыңызды чыгарып бетине жылмайып ыраазычылык айтканды унутпаңыз ыраазычылыкты жөн эле айтып бактылуу болгонду унутпаңыз королева боюнча кстати негизи королева хозяйка девочка любовница бул айым кишинин төрт абалы да айым кишинин төрт абалы тең иштейт төртөө тең бирок бирөөсү же экөөсү күчтүү болот да ну в основном экөөсү өтө күчтүү болот ошон үчүн подружкалар көбүнчө төрт кыз болуп курбу болушат да достошот подружкалар дайыма төртөө жүрөт да көбүнчөсү байкасаңар вот мисалы үчүн кинолордо делечи баягы эмне секс в большом городе да или хозяйки там бир балекет деген бар го бардық жерде төрттөн ғой вот эмнеге анткени төрт айым төрт тең төрт башка энергетика бар да то есть ошол энергетиканы туура алып жүргөндү үйрөнүш керек да и бул энергетика то есть төрт абал төрт абалдын ичинде төрт чоң сыр бар да то есть даже төртөөндө теңде бирден эмес төртөөндө тең жүздөн да толтура в общем вот аны мен эртең жазайынчы азыр бир аз чарчап калдым көзүм ооруп кетти экранды карай берип силер го мени карап мен өзімді карап отурам да вам интересно а я себя смотрю вот и насчет четыре состояния у нас есть курс бизде курс бар ошол курс жөнүндө мен жазып кетем аны арзан эле беребиз мындай чоң баага бербейбиз ал жөнөкөй эле курс деп мен ойлойм ошон үчүн арзан эле баада берилет бирок ал жактагы билим менин кыздарым билет миң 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 деген айымдардын жашоосун өзгөрткөн да канча миң мен айта албайм азырынча он миңби же беш миңби же андан көппү я не знаю я со счета сбилась да вот поэтому ал курсту арзан эле беребиз биздин моу блог фатим деп жазып атат кураторлорубуз аяг кырк эки номер э ошол жака жазсаңар болот ватсапка ошол курс боюнча дагы маалыматтарды алсаңыздар болот ал жактанчы ал курста эмне барды айымдын төрт түрү эркектин төрт түрү айымдын төрт түрү эркектин төрт түрү флирт мен азыр эстегенимди айтам да ал жакта жыйырмадан ашык сабак бар да жыйырма или отузга жакын сабак бар да ооба ал өтө сонун сабактар да прям ушунчалык сонун еще коркуу сезимдерден арылуу сабагы да по моему бар я азыр эстеп атам да то есть аябай маанилүү азыркы учурга чейин биздин окуучулар окуп келген Ә, сабақтардың аябай сонун сабақтары ошол жақта бар да жа, то есть бұны арзан эле берилет эртең мен полный ал курс жөнүндө сизге энерго ә, энергоцентрлер жок ал жакта ә, силерге баягы немесин ссылка ә, ә, то есть жазып берем да эмнелер бар экенин то есть жа, темаларын жазып берем кандай ә, кылып өтүлөт андай мындай эрежелерин жазып ыргытып коем хорошо ушул ә, страницанын ну в общем арзан арзан где то миң сом болот да миң сом болот баардыгына доступны бирок ошончолук ал миң ал миң сомго татыбай турган курс чындыгындачы бер жагы орустар аны жыйырма беш миңге сатат да жок дегенде жыйырма беш миңге сатат чындыгында мен ачык ачык эле айтып атам да суктандырган айым курсу ооба маалымат алуу үчүн мына фатимага жазсаңыздар болот э ошондо кыздар давайте баарыңарды жакшы көрөм всех вас люблю балыктарымды диетага отургузгам кичине тамак берейин бүгүн э а то чте то совсем кыймылдабай баратат го артыман карап турсам пост жазып жазып коем э баарыңарга бактылуулук эки дүйнөдөн каалайм баарыңарга аллах ыраазы болсун баарыңар жашооңордо бактылуу болгула жакындарыңар менен